Азыр Айтматов районунун борбор Кызыл Адыр айылынын кире беришинде турабыз. Бул ушу мынакей көрүп атканыңыздар, бул Талас Тараз жолу. Мына ошонун жолдун жээгинде эле моундай спорттук имарат салынып атат. Быйыл буюрса 1-2 айдын ичинде ишке берилет деп атат. Мынакей, бул жакта курулуш иши жүрүп аткан учурдан тартып коелу деп. Могул жактардын баардыгы брусчатка төшөлүп, атайын ушул жалпы Айтматов районунун тургундары үчүн бир жакшы имарат курулуп аткан маалымдагыбыз келет. Бул жакта аким, зам аким, мынакей айыл өкмөт башчы ушул атайын курулуштун жүрүшү менен таанышып жүргөн экен. Биз да жакшы иштери жайылталы деген максатта ушуну тартып атабыз, достор. Аябай заманбап, баардык шарты менен ушундай сонун бир имарат салынып атат райондун борборунда.